Манас маданият жана туризм фестивалы, Ак Тала райондук мамлекеттик администрациясы, Ак Тала райондук маданият бөлүмү Саякбай Каралаевдин 130 жылдыгына утурлай Манас маданият жана туризм фестивалынын тогузунчу айлампасы Сөң көл жайлоосунда 2024-жылдын 28-июль күнү өтөт. Фестивалдын алкагында Нарын облусунун аймактарындагы райондор аралык 7 жаштан 20 жашка чейинки манасчылар таймашы, 10 жаштан 18 жашка чейинки сүрөтчүлөрдүн кароо сынагы жана ошондой эле кол өнөрчүлүк, улуттук тамак аштар боюнча мастер класстар өтөт. Уз чеберлерге, манасчыларга, сүрөтчүлөргө, ашпозчуларга акчалай сыйлык жана баалуу белектер тапшырылмакчы. Келип көңүл ачып кетиңиздер.